Салам Супер тууның көрүүчүлөрү, Обужок 30 кезектеги чыгарылышы бүгүн бизде конокто. Мен Шашпай атайын, актер, вайнер, блогер, дагы ким анын баарын аста көрөбүз. Бүгүн бизде конокто Усенов Максатбек агабыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз, саалыктарыңыз? Жакшы. Аман-эсен оорубай. Ооба, Кудайга шүгүр. Бүгүн Супер туу каналында алгачкы интервьюңуз. Анан сизде буга чейин Инстаграмдан, же болбосо Ютубтан, кинолордон дайым сизди жайдары жүргөнүздү көрүп калабыз да. Ошого жараша бир аз суроолор бар. Жеке өзүңүзгө таандык. Айтыңызчы. Усенов Максат деген ким? Усенов Максат бул биринчиден элдер жанагы мындайбы, бир ник таап, анан ошол никтин аркасынан чуркайткан мен өзүмө ошол ник тапкам. Төрөлү элек деле. Ата-энем мага чейин ойлонуп койгон атым Максат Усенов болот деп, ошол төрөлгөндө эле ошол никти айтты да, кулагыма ошол азан айтыргандан кийин ошол ник калып калган, ошол жагат. Ошол бойдон эле ошол көбүнчөсү именно өнөр жактан кеткен образ десем да болот. Усенов Максат. Себеби дегенде бул сен жана айтпадың беле? Алып баруучу, тамада КВНщик, анан актер, азыр эми вайнер, айла жок блогер деп. Айла жоктон болбу, Тиричилик кылыш керек да. Анан ага чейин жөн эле ошо жакшына эле болуп эле эл катары эле киного тартылып, анан тамада болуп жүргөм, анан айла жок вайнерде болуп калдым. Мыкты. Эми кинодон да бир аз айтсак, Бажарики киносу менен аябай элге кеңири таанылдыңыз. Анан ошондо Оштук бажаны ойнодуңуз да. Негизи өзүңүз каяктансыз? Өзүм Оштонмун. Кенен айтып бериңиз. Ошол Ошто төрөлүп, Ошто өскөнм. Ата-энем ошо Ошко көчүп келип, ошо жаш убагында ошол жактан таанышып калган. Бирок атам Өзгөндөн, апам болсо Токтогулдан. То есть ошол экөө келип калып, анан таанышып калып, ошол Союз жылдары бири-бирин жакшы көрүп калып, мен анын кереги жок го дейм. Баары кесип алсаңар. Баары кесип алсаңар. Ошол Оштон болгом, анан көп сурай берет, ошол эмне Өзгөндөн эмесин дейсиң, себеби дегенде жагы өзү Өзгөндөн болсом дагы, ата тегим Өзгөндөн, но баягы Ошто төрөлүп, Ошто чоңоюп, жана аба ырайы, суусу дегенде ошо Ошту жакшы көрөм. Азыр Оштуктар саламат. Кинодогу бажалардай жашоодо кездешеби? Же өзүм жеке жашоомду айтасың? Жок, негизи эле жашоодо. Ошондой бажаларды көрдүңүздөрбү? Ооба, көп, аябай көп экен. Таанышып, мисалы үчүн биз гастроль менен ошол жана кинону коюп, Москва ары бери барганда сөзсүз түрдө, сөзсүз бир шаардан жок дегенде бир 2-3 келет дагы ошол таанышып. Андан тышкары бир досум бар, өзүм досум, жакын эле билбей жүргөн экен анын ошол Алишер деген Мегакомдо иштеген, ошол Улан Барпиев менен чогуу иштеп жүргөн дос балабыз бар. Ошол дагы айтып атпайбы, мен да ошондой болдум, ары бери. Бирок алардын үй бүлөсүндө Оштон бажа жок экен, анан мен айттым, анда вакансия бош дедим. Десем, күлүп ошол буйрса, анан монтет, ошо кайнатам туулган күндө силерди чогултуп барайын деп атам дейт. Кичине мында шоу кылып депчи. Макул, тыйын төлөсөң макул деп. Сон азыр анда сон болгон турбайбы, мындай атайын отуруштарга ошол бажаларды чогултуп силер алып барып мындай бир нерсе ойноп берип, мындай. Бирок заказ чыгыштадыбы? Жок, пока заказ жок, но бир мындай өзүнүн бир планыбыз бар эле, ошол бир прям концерт кылып, бажарик кылып коюпсокпу депчи. Себеби дегенде ал жерде бажариктеги балдардын бардыгы бир 90%, жок 90 эмес, бардыгы 100%, бардыгы КВН ойногон балдар. То есть бажарик. Бирок Атайда КВНге чыккан. Ал профессиональный актер, ал единственный биздин арабызда мына билими бар, именно диплому бар бала, атак калганыбыз жакшыраак ойнойбуз, но не суть. Мен жеримде интервью болот деп. Ошо бирок ал да КВНге чыккан. Чыккан экен, бирок командасы не чоң экен, но чыккан экен да. Ушул жеринде өзүнчө кесип туруп, Атайбекке жөнөтүп коесуз. Инстаграм кириңиз, командалар не чоң экен деп коем. Жакшы. Инстаграмда 160 000 катталуучуңуз бар экен да? 160 болуп калды. Качан кирдиңиз акыры, ошол көрдүңүзбү? Жок, киргем, жана эртең менен кирип ошол реклама кылып аткан. Жошо 160 000 катталуучуңуз бар экен да? Сиздин көбүнчө кайсы таанатыңызды көрүп баалашат алар? Жогоруда айтылган. Бир 10-15 миң адам, бул, по-моему, исключительно тамада. Ошо той топурларда көбүнчө ведущий деп коебуз. Мен жана КВН орус тилинде ойногон үчүн көбүнчөсү орусча алып барам да. Маракелерди, иш-чараларды орусча, анан ошого ошол 10-15 миң адам бул ойлойм исключительно ошол как тамада катары таанышат да.
Анан калганы бул ошол эле кинодон бир жалган айтпасам, андан тышкары сериалдан да көп келди адам, аябай көп келди. Себеби дегенде сериалда жанагы адамдар көппүз го. Келип кетип атып адам көп болгон үчүн ал жерден көпчүлүгү биринин артынан бири издеп эле келет экен. И основной масса бул Вайндан да, ошол 160тын это бир 120сы эле Вайндан келген адам болуш керек. Мисалы үчүн Бажарике деле келип калган себеби ошондой болгон, билбейт. Мисалы үчүн болбосо ошол чөйрөдө чогуу жүргөн балдарыбыз, анан оштуктун ролун ойнош керек экен дегенде, ошол мен бир илхам деген деп коет го, вдохновение. Илхам жок болуп атат ары бери деп, анан ошондой бир прикол тартып баштаганбыз, бакырып, илхам деп издетип. Илхам издеп жүрөсүңөр. Илхам издеп жүрөбүз. Анан эки түшүнүгү бар да, то есть мисалы үчүн илхам деген баланы издеп жүргөндөй болгон соң, и плюс жанагы эмне деп коет эле кыргызчасын унутуп калыш керек экен. Вдохновение эмне дейт эле? Сен деле билбейсиң. Кесип кое бергиле. Анан ошону издеп жүргөндө эле анан балдар көрүп калат интернеттен элечи. Макс бар турбайбы? До сих пор эле ошону тартайлы деп эле чакырып келип анан консультация бересиң деди. Анан Улан Барпиев айтты, брат, өзүң эле ойнобойсуң боштук. Деди, анан макул дедим. Ошентип эле келип калган да. Сиз ашыкча эчинизде кирген жоксуз, өзүңүз ойноп койдуңуз. Андай деле сволочь эмесмин. Бирок бар, но анчалык эмес. Жакшы. Анан жылдыз досторуңуздан кайсыл досуңуз мультфильм каармандарына окшош? Бардыгы, причем. Мисалы. Бул мультфильмдеги каарманга окшош деп баса белгилеп, анан себебин айтып берсеңиз. То есть мисалы үчүн эң популярдуу болгон ошол эле Шумкар мисалы үчүн. Шумкар, по-моему, Шумачы. Жашоодо деле мультик го дейм, по-моему, мультик эмес. Жашоодо мультикпи? Жашоодо мультик. Анан жанагы бир попугай жөнүндө мультик бар эле эсиңде, бир кетем деп эле бир нерсе болду. Бразилиян Рио де Жанейро деп. Жок, ал жаңы, эски бир советский мультикте попугай бар. Шуман ошону көрсөм эле, сен ошого эле салыштырып. Ошо анан Улан Барпиев бар, тоже мультик го мындай. Мультикте бар сулуу балдар болот го. Тойдо алып барып жүрөсүз го? Эң бир унута албаган бир окуя болду эле. Эмне окуя болушу мүмкүн? Как раз Эмиль Токтошов экөөбүз той алып барып анан бир чоң той чыгып калды. Йомовайн. Эмиль да. Йомовайн экөөбүз той алып барайлы деп анан кыргызча орусча алып барасыңар деди. Анан Йоманы чакырып алдым. Йома, сен кыргызча алып бар, мен орусча алып барайын. Анан жумал деле 2-3 жолу келдик, баштайлы десек турган жана эжикеч тойдун ээси. Анан бир маалда эле экөөбүз жакшынан алып күтүп турсак эле келип туруп баштабайсыңар сууалыштар деди эле. Той ээсиби? Деди эле, Йома экөөбүз деди, анан заказды мен алгам да. Йома галстугун чечип эле микрофон берип мен кеттим братан дейт. Деди эле, экинчи микрофон кармап алып, эмне кылышымды билбейм да. Йома, кой, Йома кечирип коем, бүтүрүп коелу деп. Анан жана эжеге келип өлгөнүн үстүнө көмгөн кылып дагым дейт да. Баштабайсыңарбы сууалыштар деп эле ушат. Анан эже туруп туруңуз деп мага келип, Йомам. Йоманы зорго настрой кылдык да, ошол баштаганбыз. Ошол той эч качан оймон кетпейт. Ама той бүткөндөн кийин акчасын сурай албай калган учур болобу? Көп, күтүп отурасың жакшынан алып ресторандан. Ай караган теке деп. Тойдо эң чоң алган акча канча? Заказбы же чотур кайсынысы? Чотур да чыгып береби? Кээде ошондой болгон. Бирөөгө той топ берсеңиз, ал сизге чотур чыгып береби, ушундайбы? Бир чоң аты аталбаган кишилердин бир мероприятиясын алып барып атканда ошондой болгон. Болгону $200 барганмын. Чотуру $400-500 болгон да. То есть ошого шаарда Ошто ошондой да расценка бар. Например, 100, 200, 300ге чейин эле тойлорду алып барам. Мисалы үчүн адамга санына жараша, анан убактысы күндүзгү болсо, күндүзгү арзан эле болот деп ошентип алып жүргөм. Анан ошол кечкүрүн бир тойго канчага барасыңар десе, сүйүнү 200дөн экөөбүз айтып алганбыз, экөөбүзгө 400 болот дедик. Хорошо келгиле деди, анан ошол корпоратив болуп аткан. Ошо корпоративден алып барып атканда ошол эле чотур чыгарып, мен өзүм эле чотур $400-500 берип койгом да. Тиги ошончо. Ага билбейм, аныкын сураганда эсептегенде, берчи эсептейин десе, анчалык сволочь эмесмин. Ал эле бир маалда эле ошол той бүткөндөн кийин барып, же сурап албайм десең, акчанычы алып алган адам көп алып алган, $200 алсам албасамбы депчи.
Бирок андай окуялар көп болот. Мисалы үчүн $100 тойго бир 50-60 адамга барсаң, анан балдары чыгып, ошо братан жакшы болду деп туруп эле ыраазычылык деп туруп эле акча берип коюшат да, анча-мынчачы. Анан кээинки ошол тойлорду 4-5 миң, 5 миңге чейин сүйлөшкөн тойлор болуп калса, жана 2-3 сааттык фуршет деп коет го, күндүзгүч. Фуршетке бир күн 5 миң сомго барган болгон элечи. 1 саат, 2 саат да. Анан хорошо, бирок ага деле звука чалып, анан барып ана жерден бирөө жолугуп калып, чотур бер $100 чөнтөккө салып койду. Тойдун ээсинен ошо 5 миң сомду, анан 100 миң сом берип койгон заклад. Анан 4 миң сурап албайм десең, сурасам, сурабасамбы, звукачтан сурайм. Мен сурайм, сурап эле кете берейин. Акчасын алып алдык го десем. Жок, братан, бул бөлөк да дейт. Неудобно да күйөө баладан. Анан барып айттым, ушундай. Күйөө бала ушундай болду. Акча беришип коюшту, чотур. Не кылайлы, ошо менен расчет кылып койрайлы же сдачасын бергим келбейт ата, короче. Жо, брат, ал өзүңкү деп өзүнүн чанчынан чыгарып берди эле, анан экөөбүз алып алып не кылышты билбейм, анан барып чай ичтик. Бул кинодон канча алдыңыз эле эң көп алган? Кинодон гонорар алганбыз. Ошо гонорар канча болду? Эң көп меники жанагы Ош Бишкек билеттери менен кичине балдардан көбүрөөк болуп калган, ошого айтып койсом кап болуп калат го дейм. А так гонорар общий 1 болгон. Бирок азыр буюрса Бишкектен уже мына январь айынан бери ушул мына отурган заведениянын аракетинде жүрөбүз артынан. Ушуну кенен айтып бериңизчи. Ошол дос бала экөөбүз кичинекей мындай өзүбүздүн кандай десем, кофе, чай ичкен жерибиз болсун деп, ато күндө бир жерге барабыз. Анан ошентип эле ошондой ой пикир менен могу кичинекей заведенияны баштадык буюрса. Ошол 13-түндө ачкан аракет жасап атабыз. Келиңиздер, ошол мына ВФ центрдин тушунда. Реклама дерзкий экен, Радишева 7. Скрыто реклама окуп кеттим, Жок, ошол аша. На столдорду да өзүм жасаткам, ошо кресло деген. Удобно экен, жакшы эле отурат. Сонкен. Бүт барса экен. Ооба, достор, баарыңыздарды чакырабыз. Чындыгында келип эс алып кетсеңиздер болот. Ооба, жалгыз келсеңиз болот, ошол эле жолдошторуңуз менен келип Бүт баары сонкен, жагымдуу атмосфера. Анан Сер да келип тургула. биз келип турасыз. Съемкага келип тургула, жөн эле, мисалы үчүн үйдөн айдай берген келип тургула. Бизге скидка барбы? Конечно, скидка бар да. Канча? Скидка барбы? Канчаны каалайсыңар деп атасызбы? Сен канча сурайсың? Келе. Сүшөл десин. Тем более жалаватки болсоң. Кол бериңде. Анда монда. Канча? Ана бирип ата кайра. Мына отуруп, кайра отуруп. Сүйлөштүкпү деп атты. Жа колуң оорган эле. Болду. Айла жок эле. Процент канча болду? Сүйлөштүкпү? Канчадан баштайм, мындай негизи. Айтчы, дартың айтчы дейт. Паска тебет го. 50%. Сен каналдан тезле кете турган бала экенсиң. Жогоруда айтып калбадыңызбы? Толтура дипломум бар деп калдыңыз го. Негизги кесибиңиз эмне? Кимсиз? Биринчи кесип боюнча инженер автодорожник. Юрфакка тапшырайын дегем, а юрфактан мурун БУШа, то есть милицейский школага тапшырайын десем, үйдөгүлөр айтты: "Балам, сен Бишкекке барбайлы, бул жерде окуй бер" деп койду. Анан Ошто эле. Анан мейл деп, анан юристке тапшырайын деп барсам, 365 миң адам тапшырып аткан экен ошол маалдачы. Анан айттым, булардын арасында мен жоголуп кетем дедим да, анан кийин Оштуга эле тапшырдым. Оштуда ошол технологиялык университетте ОДД деген специальность менен, жана айтпадым, мелис деген. Ошол дос балдар менен чогуу бир группада бүткөм, ОДД 1.0 да. Анан андан бүтүп эле жумушка кирдим, бирок гаишник болбой калдым. Сен мени карап эле, "Жо, сен слишком сулуу экенсиң, слишком мындай көздөрүң мындай добрый" деп коет го. Сен болбойсуң деп эле анан дедилер. Анан макул деп анан ошол башка НПОго кирип кеттим. Анда илгери Билайн Бител болчу, Бителде жумуш кылдым. Ошентип эле жумуш кылып жүрүп эле анан башка образование алдым, АУПКРди бүтүрдүм, магистратурага тапшырдым кайра. Высшее образование болсо деле кайра тапшыргам. Болсоңуз канча жылгысыз? Жакта иштеп, бияка кирдиңиз, бияктан бүтүрүп туруп бутелга кирип кеттиңиз. Анан тигин окуп салдыңыз, муну окуп салдыңыз. Анан ошол акырында 41-жылы согушта барды. Берлинде немис менен "Шнахтен лайдан, ошо лайфтен" десем, ал кетип калган. Алып айттым: "Вася, возьми, ты воткни, ты там лидер нашей державы, ты русский" дедик. Мы постоим деп туруп калдык деле. Анан укпайсың бе? Жок, жүзө бересиң. Образованием сурап тур. Анан ошол промежуткта окуп жүргөндө өтө көп сертификаттарды алгам. Краткосрочный окуулар бар го. То есть 3 айлык, 6 айлык образование почти чогултуп келсек, жана айтпадым 8 депчи, бир ошондой бир 8 бар. Анан
ортосунда философ болом деп ага бир тапшырып көрдүм. Ар нерсеге тапшырып берем мен ушундай. Акырында азыр мына буйруса все-таки диплому бар, актер болоюн деп чечтим. А муну негизи жашоодо ойлонуп туруп сүйлөшпөйбү же сүйлөп туруп анан ойлоносузбу? Көбүнчөсүн ойлонуп туруп анан сүйлөйм да. Эмнеге балдарга Аяз ата белек алып кетип берет да чоң эч нерсе алып кетип бербейт же? Себеби дегенде Аяз ата Жашондорго деле мисалы спирттик ичимдиктерин мындай эме 18+ да булчу. Себеби дегенде чоңойгондо уже Аяз ата нежелательный болуп калат. Аяз кыз келсин. Ошон үчүн ол уже желаниядан да кичинекейинде разница жок да ким подарок алып келет, ким алып келет. Чоңойгонуңда уже өзүң тандап калат экенсиң да, мисалы. Эл эмне дейт деген сөз бар го негизичи. Ооба. Эл эмне дейт. Могу ачык образ сунушталсам эмне кылат элеңиз? Тартылат белеңиз? Смотря жок, мисалы үчүн мен өзүм направлением бар да, мен мисалы үчүн насилие же бир кандайдыр бир мыналарга дагы каршы деле эмесмин, бирок кандай десем, өзүм жеке көз карашым каршы да. То есть, түшүнөбү? То есть, мисалы үчүн зордук, зомбулук деп коет го, жана үйүндө уруп, ары бери болуп, мына болгон, ошого мисалы үчүн мен өзүм жеке каршымын да. То есть, анан кинодо деле ошол бир сериалга болгон, российский сериалга сунуш түшкөн да, там ошо кинодо урасың деди эле, мен жок дедим. Анан кандайдыр роликтер бар, соцроликтерде деле сурайт. Кел азыр тартылып берип кой, мындай тиран күйөөсүн ойно дейт, мен айтам жок, ойнобойм дейм да. Оожо Котсурого Алиша Дия деген ырчы келген буга чейин, сизге чейин. Анан ошол ырчы айымыбыз актриса калтырган суроо сизге. Ошого жооп беришиңиз керек, ошол эле учурда анан 555 нөмір суроо. келиңиз, айтайын, биринчи суроосу. Кыргызстандын өнүгүшү барбы? Кыргызстан өнүгүшүнүн жолу бар, бирок ал жолго түшүш аябай кыйын да. Чет мамлекетте болду эле. Болду эле эки. Ага, көп. Ошол чет мамлекетте чыккандан кийин Кыргызстанды аябай жакшы көрүп баштайсың. Көбүнчө мисалы үчүн чет мамлекетте жүргөн независимо Россиябы, Америкабы, Европабы, Корея, Южный Корея, Юго-Восточный Азияда кайсыл жерде болбосун адамдар, жүргөн адамдар Кыргызстанга көбүрөөк патриотизм чоңойтот. Негизи өзү Кыргызстанды кандай көрөт? Кыргызстанда жашайм деген ой барбы, же кетем деген ой барбы? Уже айтып койдум окшойт. Бул ага чейинки суроо менен айтып койдум. Кийинки келе турган конок белгисиз. Белгисиз конок. Ооба. Бирок келет. Сиздин 3 сурооңуз кандай болот? Кыргыз тили, мына кыргыз тили бар, и официалдуу орус тили бар. Ушул бизде официалдуу, мына мисалы үчүн англис тилин официалдуу тил кылып киргизип койсо кандай карайсың? Экинчи суроо, акыркы ситуацияга байланыштуу жашообузда ошондой болуп калган да. Мурун түндүк, түштүк, запад, север кандай болуп калат эле? Батыш, чыгыштык деп, мисалы үчүн адамдар сыймыктанчу да. Америкада ошондой да. Мен ковбоймун деп сыймыктанат да. То есть бизде түндүк, түштүк негативный болуп калган да. Негедир бөлүнүү негативный бөлүнүү болуп калган да. Ошону жок кылуу үчүн эмне кылуу керек? Эгер айым болуп калса, кийинки коногубуз бул эркектерге караштуу болот. Эркек болуп калса, айымдарга караштуу суроо болсун. Кучакташып атканда эмнени сезесиз? Просто сен эркектер менен кучакташпайсың. Жыргадык. Чоң рахмат. Ооба, чоң рахмат. Чоң рахмат сизге. Убактыңызды бөлүп, бизге бир аз болсо мындай жүзүбүзгө күлкү тартуулап өмүрүңүздү узартканыңызга сизге ийгилик каалайбыз. Баалооңуз ата энеңиз менен, үй бүлөңүз менен жалпы кыргыз элинин маңдайыңыз аман болуп, дайым жаркылдап, жакшы позитив тартып жүрөңүз. Мына урматтуу Супер ТВнын көрүүчүлөрү, мына ушундай мыкты адам, мына ушундай мыкты мырза бүгүн Супер ТВ каналынын Оожо Котсуроо берүүсүндө конокто болду. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.